Эй, катын, бул үйдө мен эркекмин, түшүндүңбү? Менин сөзүм сөз, менин сөзүм закон. Мен бул үйдө номер один мин, түшүндүңбү? Мен кааласам, баняга барам балдар менен, кааласам, үйгө вообще келбей коем, кааласам, любой момент үйдөн чыгып кетем, түшүндүңбү? Сен мени аяка барба, бияка барба, анан эртерээк кел деп мага закон койгула, сен мага кимсиң вообще? Сен аял киши деп коет, түшүндүңбү? Сен мага вообще мындай буйрук бербешиң керек, түшүндүңбү? Деп Канжар аялына кудду ушинтип, көзүнө карап, коркпостон айтып атат десең. Коюңчу. Ооба, ошол жерде мен жакам кармадым, астафирулла, ушундай аялынан коркпогон духовистый бала экен. Ами элестет. Кантип айтты экен антип? Сен мага кимсиң деп ушинтип айтып атат десең. Ушундай духовистый балдар да бар экен да, тооба. Кой, Баястандын памперсин алмаштырып келейин, анан кийин сүйлөшөбүз го дагы, мейли.